Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena yassir ve la tuassir ve temmim bil hayr. Allahümme allimne ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilman nafiyan. Hurmatlı okuçlar, bugün sabahımızı ulantıp, ötkünce temada gelip, gusuldun farzların, sünnetlerin, cunudun, ericelerin aytıp toktogon ilek, bugünkü sabahımız, gusul aluğunu millet kılıcı amaldar tuğralı. Emne sebep bolot bizdin toluk denebizdi juunun moynuzga farz boluşuna. Wal maani al mujibatu lil gusli inzalul mani ala wajhi dahqi wa shahwati min ar rajuli wal mar'ati. Gusulun millet bolusunun sebeplerinin biri erkekten je ayaldan düğülügüp, kumarlanuu menen, şahvat menen belsuunun çıguusu deyt. Bizdin masaptın köz karaşı boyunca, gusul millet boluş üçün, belsuu çıkkan kezde sözsüz türde şahvat boluş gerek, sözsüz türde atırılıp da küç menen çıgış gerek. Alemi İmam Şafii rahmatullahi aleyhinin köz karaşı boyunca, eğer de şahvatsız çıkan bolsa dağın, düğülük bey şahvatsız çıkan bolsa dağın gusul millet bulu veret. İmam Şafii de uşunday. Misalga aytsak etsek, eğer de kandaydır bir adam oğur cük götürse, şol oğur cük götürgün kezde bel suğu çıkıp getirsin mümkün. Bunu oğur kara cumuş kılıp jürgündür jakşı bilişet. Bel suğu çıkışı mümkün. Oşonday bolgon kezde bizdin mazhab boyunca gusul millet bolboyt. Antkeni şahvat menen, kumarlanuu menen çıkmadı. Alemi İmam Şafii'nin köz karaşı boyunca millet bolot. Bol yerde dağı bir ayta ketçü nerse, ötkün sabakta dağın aytkan bolçuuz. Mına uşul bel suğunun zara kılbay turup, juunup kayra çıksa, kayra çıksa, kayra gusuldun millet bolosu. Анткени бул эгер канчалык жуунганыңыздан кийин шахват менен чыккан болбосо дагы, бирок башында шахват менен чыккан белсуунун саркындысы болуп эсептелгендиктен, ошонун үчүн жуунуудан кийин кайра белсуу чыкса гусул милдет болуп калат. Ошону жакшы эске алышыбыз керек. Андыктан мурунку айткан сабагыбыздагыны кайра бир эскертип кетебиз. Хусул милдет болгондон кийин дароо жуунууга шашылбай, бир аз туруп, же болбосо заара кылып, андан кийин жуунушубуз керек. Экинчиси, валтиқол хитанайни мин гайри инзалин. Эки хатна кыла турган жерин, башкача айтканда, эркек менен аял шарият ишине барып, барышса хусул милдет болот. Эгер канчалык белсуу чыкпаса дагы, белсу чыгабы чыкпайбы, эркек аялына шарият ишине бардыбы, гусул милдет болот. Хоп, экинчиси ушул. Үчүнчүсү вал хайд. Этеккирдин токтоосу. Эгер аялынын этеккир мөөнөтү келип, ошол этеккирни көрүп, мисалы адаты 5 күн болсо 5 күнбү, же адаты жок болот болгон болсо 10 күнбү, айырмасы жок, айтор этеккир көрүп бүттү, аялдын мойнуга жуунуу милдет болот. Ana üçüncüsü, törtüncüsü, van nifas. Nifas, ayal törögöndön kiyinki körgön kandı nifas deyip atalat. Mına uşul nifas, eger en birinci yolu törögön bolso, anda nifas 40 gün bolot. Bunu kiyin, bul turalı özgöçe, özünçe sabah kelet. Birok, azır, mınday, ayta keteli, törögöndön kiyin en birinci yolu törögön bolso, 40 gün nifas bolu eseptedir. Mısa uşul 40 gündön kiyin, ayaldın moynuna, juunu emne olatken, farz bolot. وَسَنَّ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ الْغُسْلَ لِلْجُمَعَةِ وَالْعِيدَيْنِ وَالْإِحْرَامِ وَعَرَفَةَ Süyüklü Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Cuma üçün, ayit namazları üçün, ihram üçün, Arafat oğuna çığı üçün cuğunuğunu sünnet kıldı. Başkaça aytkanda bular atalgan orunlarda cuğunuğu bul Peygamberimizin sünnetlerinin. Kitaptin yazıcısı Cuma üçün dedi. Mına uşul Cuma üçün degende bizdin özümüzdün mazhaptın alımlarının ortasında kayçı fikir var. Abu Hanife rahmetullahi aleyhinin iki şakirtinin ortasında kayçı fikir var. Abu Yusuf'tun köz karaşı boyunca Cuma namazı üçün cuunu sünnet. Alemi Hasan bin Ziyad rahmetullahi aleyhinin köz karaşı boyunca Cuma günü üçün sünnet.
Şuntip ökövi eki pikirdi. Albette fatva bul masalede Abu Yusuf'un sözüne berilgen. Emi bul eki alımının ortosundagı talaştın ciyintigi tömönkü masalelerde açığa çıkat. Birincisi, eger cuma günü cuma namazına çeyin juunup ortodo daratı sınıp anan darat menen barıp misalıga cuma namazda okuğan bolsa sünnette atkargan bolobu je bolboybu. Abu Yusuf'tun pikirini ala turgan bolsoq sünnette atkargan bolup esептелбейт. Ал эми имам Хасан бин Зияттын пикирини алсак, жума күнү болгондуктан ал сүннөттө аткарган болуп эсептелет. Бирок эгер жума күнү жума намазга чейин жуунуп, барып аны менен жума намазды окуса, мында талашсыз болот маселе. Абу Юсуфтун көз карашы боюнча дагы, Хасан бин Зияттын көз карашы боюнча дагы сүннөттү тирилткен болот жана пайгамбардын тили аркылуу убада кылынган 100 шейттин согобун алган болот. Эми эгер жума намазынан кийин жуунсачы. Жума намазынан кийин жуунса Хасан бин Зияттын көз карашы боюнча мисалга асырга чейин, шамга чейин жуунду да. Жума намазынан кийин жума намазга жуунуп барбай, шам намазынын астында дейли. Мисалга асыр намазынан кийин жуунса Хасан бин Зияттын көз карашы боюнча сүннөттү аткарган болуп эсептелет. Бирок Абу Юсуфтун көз карашы боюнча сүннөт аткарылган болуп эсептелбейт. Ошондой эле аялга жума күнү жууну Абу Хасан бин Зияттын көз карашын ала турган болсок, жума күнү аялга дагы жууну сүннөт болот. Себеби жума күнү бул эркекке да аялга дагы өкө бирдей өкүмдү. Бирок Абу Юсуф рахматуллахи алейхинин көз карашын ала турган болсок, аялга жума намазга баруу фарз болбогондуктан ага жума күнү жууну сүннөт эмес. Дагы бир жолу эскертип кетели, бул маселеде Абу Юсуфтун сөзүнө эмне фатва берилген. Андыктан биз жана жуунгандан кийин ошо ортодо даратсынбай, ошол жуунган бойдон барып жума намазды окушубуз керек. Ошондо биз пайгамбардын сүннөтүн эмне кылган болобуз? Аткарган болобуз. Түшүнүктүүбү? Түшүнүктүү. Анан валидейни деди. Эки айт намазыга дагы жууну баруу бул сүннөт амалдардан. Себеби эки айт күнү адам абдан көп чогулат. Адам абдан көп чогулгандыктан ал күнү балким денебизден тер чыгып, жаман жиркеничтүү жыттар чыгышы мүмкүн. Мына ушундай бири жыттар чыгып, бири-бирибизге ыза бербей, периштелерге ыза бербей, таза болуп андай тыкан жакшы кийимдерди кийип баруубуз мойнубузга не болуп калат? Сүннөт болот. Үчүнчүсү кайсы жер дедик? Ихром. Ихром дегенде азыкелерибиз ким ажылыкка барган болсо жакшы билет. Азыкелерибиз ажылыкты ниет кылуудун астында жанагы жуунуп, андан кийин жанагы ак кийимдерди кийип барып эки рекет намаз окуп, умраны же болбосо фарз ажылыкты аткарууну ниет кылышат. Мына ошол ихрам кийүүнүн астында, ак кийимдерди кийүүнүн астында жуунуу дагы сүннөт болот. Андан кийин Арафа тоуна дейт. Зулхижжа айынын 9-чу числосунда азыкелерибиз Арафа тоуна барышат. Ал жерде барып туруу бул фарз амалдардан болот. Фарз амалдардан. Ажылыктын рүкүнү болуп эсептелет. Мына ошону аткаруунун астында жуунуп андан кийин жанагы тоого баруу дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннөттөрүнөн. Демек, кайсыл жерлерде экен? 4 орунда. Жума намаз үчүн, эки айт намаз үчүн, анан ихром Арафа тоунда жуунуу эмне экен? Сүннөт амалдардан. وليس في المذي والودي غسل وفيهما الوضوء مذي менен вади чыккан кезде гусул милдет болбойт дейт. Муну билүү үчүн мази деп эмнени айтат, вади деп эмнени айтат? Алымдарыбыз хашиясына түшүп карасаңыздар, экинчи хашияда мындай дейт. المذي ماء ابيض رقيق يخرج عند الملاعبه. Мази деп суюк ак сууду айтат дейт. Суюк болот экен жана өңү ак болот дейт. Яхрожу индал мулааба жанагы эркек өзүнүн аялы менен ойногон кезде чыгат. Мындай бел сууга чейин чыккан суюкту эмне деп коет экен суюктукту? Мази деп коет. Мына бул нерсе чыккан кезде адамдын мойнуна гусул не болбойт? Милдет болбойт. Болгону эгер түшүркөгөн болсок, уктап түшүркөп ойгонуп карасак, мази чыгып калган болсо, мына ошол кезде гусул милдет болот. А ойгоо кезде мази чыга турган болсо, эмне экен гусул милдет болбойт. Андан кийин вади дедик. Вади деп эмнени айтат десе, маун асфар. Бул сары суу экен.
Galizun bul koyurak bolat deyit. Koyu sarı su deyit. Yahrucu ba'dal baul bul zaradan keyin çıkatılgan su eken. Zara çıkat, zaranın artıdan erçip çıkan koyurak suudu emne dep koyatkender vadi dep koyat. Ana bul nese çıkkanda dağın gusul ne bolboyt? Millet bolboyt. Ve fihimal vudu birok bul ökeği çıkkan kezde darat buzulup darat aluğu gana millet bolot. وَالطَّهَانَةُ مِنَ الْأَحْدَاثِ جَائِزَةٌ بِمَاءِ السَّمَاءِ وَالْأَوْدِيَةِ وَالْعُيُونِ وَالْآبَارِ وَمَاءِ الْبِحَارِ Kitaptin yazıcısı emnege kirişti emi emnemenin biz daratsızlıkta getirişimiz gerek. Darat aluğa caraktu sularda bayandı, ceki gusul aluğa daraktu sularda bayandı o kirişti. Dip emne dedi daratsızlıklardan tazalanuğa bolot emne menen asmanın suu menen seldin kölçöktörde selden kin kalgan jamgırdan kin kalgan suular menen bulaktardın suu menen kuduktardın suu menen jana deñizlerdin suu menen mına ushul suularda mutlak suu dep atalıp tolluk suu dep atalıp ushul suular menen biz gusul alsak da bolot darat alsak dagın bolot kiyimibizi juusak dagın bolo beret bular bardık nesege jarayt. Hop, bunlar turalı toltura, buna kitabımızın haşiyasında hadisler gelgen, bir de oğalarga toktalıyım. Bolganı bol cedi ayta turgan nerse, asmanın suğu degende, bol jamğır. Darat alsanız bolot, alemi karmenin mündür dağın, asmanın suğunun katarına kiret, bolganı bular jivip erigen boluş gerek. Erip, erigen bolup, janağı tamçılasa, buna oşonday kezde, bularga darat aluğa bolot. Alemi kurgak bolso, jana katu bola turgan bolso, bularga darat aluğa emne jarabayt. Hop. Wala tajuzu taharatu bima tusira min ash-shajari was-samar. Daraktan jana memeden sığılıp alınğan suğa darat aluğa bolboyt deydi. Daraktan jana memeden sığılıp alınğan suğa darat aluğa bolboyt. Sebebi biz bunu emne dep koyobuz? Şire dep koyobuz. Sok dep koyobuz misal. Turabı? Bul almanın suu eken, bul bananın suu eken, bul örüktün suu eken dep misalğa. Ошондой сыгылып алынган суларга эмне дарат алууга болбойт. Эми ушул жерде китепти байкагансаңыздар бима тусира деп жатат. Сыгылып алынган сууга дейт. Мындайча айтканда адам баласы кандайдыр бир нерсени колдонуп жанагы алмадан сууну чыгарып ала турган болсо, мисалы соковыжималка менен сууну чыгарып ошого жарабайт дейт. Ал эми эгер өзү тамчыласачы. Мисалга жүзүмдөн өзү тамчылайт. Жанагы бир дарак бар го, тешип койсоңуз өзү тамчылай берет. O andan özü tamçılasa anın ökümü kanday. Aga darat ağanga bolo bol boy bu. Hidayat Şerif'ti karasanızlar Hidayat'ta o kitepti. Al cede bul cede kitepti neyse de sığılıp alıngan suğa darat aluğa bol boy. Andıktan özü Kuday Tağlanın sığusu menen çıga turgan bolsa anga darat aluğa bolot deydi. Birok fatva aga verilgen emes. Köpçülük alımlar biz özübiz sığıp alavuz bu. Ceki Kuday Tağlanın sığusu menin alçıgavı ayırması yok. Darat aluğa ne? Jarabayt. Sebebi bulardı maul mutlak deyip atalbayt. Bunu maul mukayyat, çektirgen sular deyip atalat. Başka çaytkanda hazır men şu cede turup, eğer Abdümalik'e açsam da, Abdümalik ineyim, maga bir su alıp gelçi deyip, buna o stakandı bere turgan bolsam, Abdümalik barı emni yap gelet. Sok ap gelerce cönle su ap gelerce, su alıp gelet. Eğer de men sok alıp gel desem, anda maga sok ap gelmekte. Oşanın bilinet, bu su neymez? Su emez, bu çektirgen su, bu almanın suu deyip atalat, örüktüğün suu, cana başkaça. Anlıktan bu sularga darat aluğa neyken mümkün emez. وَلَا بِمَاءٍ غَلَبَ عَلَيْهِ غَيْرُهُ فَأَخْرَجَهُ عَنْ طَبْعِ الْمَاءِ Başka nerse aralaşıp, ağa üstümdülük kılıp, anı suluk tabiqatından çıkargan su menen dağın darat aluğa bolboydu. Başkaça aytkanda kandaydır bir nese suğa aralaştı, suudun tabiqatın özgörtüp taştadı da, suğa üstümdülük kılıp, suğa karaganda anın abiyomu köp bolup ketip, suudun jaratılıştagı körünüşü ne kıldı özgörtüp taştadı. Su jaratılıştagı körünüşü kanday? Suyuk, ağat, anan emne içseniz suusaganınızı kandırat. Eğer de kandaydı bir nese aralaştırıp, koyultup taştasa, akbay turgan bolup kaldı da, o şunda darat aluğa jarayırken, jarabaydı. Sebebi al su dep emne atalbaydı, al özgördü. Je kandaydı bir nese aralaşıp getip, suudun nemesini ayavay köp bolup özgörtüp salıp, anı içseniz sizin su sağanınızı kandırabı, kandırbaydı.
Көрүңүз бе? Ошондой кыскасы, жаратылыштагы суудун немелерин өзгөртүп таштаса, суюктугуну жана чаңкаганыңызда суу ичсеңиз кандыргандыгыны коюлтуп, мисалы акбай турган кылып салса, анда ал сууга эмне экен дарат алууга болбойт. Болгону алымдарыбыздын ортосунда талаш бар. Ошол сууга үстөмдүүлүк кылса дебедиби? Эмне менен үстөмдүүлүк кылса, кантип үстөмдүүлүк кылса жарабайт. Имам Мухаммаддын көз карашы боюнча өңү дейт да, сыпатын өзгөртсө болду дейт. Сыпаттарды өзгөртсө болду, ал жарабайт дейт. Бирок фатва ага берилген эмес. Фатва эмнеге берилген? Сууга караганда, ошол сууга аралашкан нерсенин объему көбүрөк болсо, мисалга айталы, жарым литр сууга жарым литр же болсо жарым литрден көбүрөк башка бир нерсе эмне колду аралашты да, мисалы мустамал суу аралашты дейли. Бир жолу колдонулган суу аралашты. Сууга эмне кылды автоматически? Сууга караганда анын саны не болуп кетти? Объему көбөйүп кетти, бүттү, дарат алууга жарабайт деген мааниде. Түшүндүңөр менчи. Ага мисал катарында бул жерде китептин ээси азыр дарактан же мемеден сыгып алынган сууга дарат алууга болбойт, башка нерсе аралашып суудун табигатын өзгөрткөн сууга дарат алууга болбойт деп айтып, эми ар биринин мисалына дагы келтирип атат. Мисалга кал ашрибати дейт. Ашриба дегени бул кадимки дейлерин ширелер, сокторго эмне экен дарат алууга болбойт. Бул эмненин мисалы? Жанагы дарактан же мемеден сыгылып алынган суунун неси мисалы болот. Экинчиси вал халли деп турат. Көрүңүздөр, уксуз. Уксузга дагы дарат алууга не болбойт дейт. Эми бул уксуз эмненин мисалы бул жерде? Бул жерде эки сүйлөм айтып кетти. Дарактан мемеден сыгылып алынган сууга дарат алууга болбойт, анан башка нерсе аралашкан сууга дарат алууга болбойт деди. Азыр уксузду биз кайсынсынын катарына мисал беребиз? Ушул жерде айтып атат хал деп. Мында хашиясында хашияны жазган адам айтат: "Инканал махлуту билмаи фахуа мимма галуба алейхи гайруху". Эгерде уксузду сууга аралаштырган болсо, анда ал сууга башка нерсени үстөмдүк кылганын неси болот? Мисалына кирет дейт. Значит, уксуздун саны, объему сууга караганда көп болсо, значит, ал суу менен дарат алууга эмне экен болбойт. Түшүндүңүздөрбү? Эгерде сууга эмнени аралаштырса, уксузду аралаштырса. Ошондо карайбыз, суу көппү, уксуз көппү? Мисалга 200 грамм сууга айталы 300 грамм уксуз куйган болсо, анда дарат алууга не болбойт. Дагы эмне дейт? Ва ин кана холисан фа хуа мимма тусира мин ас-самар. Ал эми эгерде сууга аралаштырган эмес, уксуз өзү болсо, анда бул жанагы дарактан мемеден сыгылып алынган сууга мисал болот. Азыр ушул сүйлөмдө эки жагынан карайт экенбиз уксузду. Түшүндүңүздөрбү? Хоп. Вал марах. Үчүнчү мисал катарында берип жатат, шорпону мисал берди. Шорпо буга мисал эмне экен? Лима галуба алейхи гайруху. Бул жанагы толук аралашып сууду өзгөртүп таштаганга мисал бул. Жанагы камалул имтизаж дейт го. Мисалга ага майды таштадыңыз, этти таштадыңыз, аябай аралашып сууду эмне кылып салды? Өзгөртүп таштады да. Бул ошого мисал болот марактагы. Вамаул бакила дагы ошого мисал болот. Башка нерсе үстөмдүүлүк кылганга вамаул зардаж дагы ага мисал болот. Маул бакила деп бул бизде бакила деп фасолду айтабыз. Бурчактын түрү. Любой бурчакты билесиздер, а? Жанагы сууга кайнатат, кайнатат да андан кийин эмнеге кошот? Тамакка кошот. Мына ошондой кезде бурчакты сууга салып кайнаткандан кийин эгер тумуйт го кайра сууйт. Сууганда суу коюлуп калган болсо, ал сууга дарат алууга эмне экен жарабайт. Бирок бурчакты жөн эле чылап койгон болсочу, кайнатпады, бышырбады, эчтеке кылган эмес, анда ал суу дарат алууга эмне жарайт. Вама зардаж дагы ошондой. Вама зардаж деп эмнени айтат? Усфур, сууга чыланган усфурдун суу. Усфур эмне десе, алымдарыбыз айтат, бул гүл дейт да, бир сары өңдүү бир зат, гүл. Мына ошону сууга чылап койсоңуз, бул да эле ошол бакила сыяктуу да. Эгерде аябай аралашып суудун табигатын өзгөртүп башкача кылып кое турган болсо, анда аны менен дарат алууга болбойт. Анан кичине эле неме болгон болсо, ал эч нерсе нерси жок, зыяны жок. Түшүнүктүбү? Андан кийин ватажузу тахаратун бимаин халатаху шайун тахирун فغير احد اوصافه كماء المد والماء الذي يختلط به الاشنان والصابون والزعفران. Таза нерсе аралашып суудун сыпаттарынын бирини өзгөрткөн суу менен дарат алууга болот дейт. Сууга таза нерсе аралашты, тазалык таза нерсе аралашып
Суудун сыпаттарынын бирин өзгөртүү. Суудун сыпаттары эмнелер? Анын өңү, анын даамы, анын жыты. Мына ошондой таза нерсе аралашып, ушулардын бирин өзгөртсө, анда ал суу менен дараталууга болот. Мисалга, селдин суу дейт. Мына селдин сууга топурак аралашат, таш аралашат, кум аралашат, туурабы? Анан суудун эмне кылып коёт? Өңүнү күрөң кылып коёт, мисалы. Лайка кылып коёт да. Бирок ал даратка эмне боло берет? Жарай берет. Жана ушунан аралашкан, ушунан дегени бул атайын мындай тазалык үчүн колдонула турган бир өсүмдүк бул. Ушунан деп эмнени айтат экен? Өсүмдүк. Бирок аны эмне катарында колдонулат? Как самын катарында. Парашок катарында колдонулат ал. Тазалык үчүн максат кылынган нерсе. Мына бул нерсе аралашып дагы суудун сыпаттарынын бирин өзгөртсө, же самын салып койдук, самын суудун сыпаттарынын бирин өзгөртүп койду, же зафаран гүл. Булду аралаштырдык, бул атыне суудун сыпаттарынын бирин өзгөртсө, проблема жок. Ал суу менен биз эмне кыла беребиз? Кенен дарат ала беребиз. Ва куллу маин даимин İza waqa'at fihi najasatun lam yajuzi al-wudu'u bihi qalilan kana aw kaseeran. Ar bir toqtogon suwga eger de najasat aralashsa deydi. Toqtop tuwgan suwga emne aralashdi? Najasat. Misal aytadi bir tamchi qan tamdi, je bir tamchi zara tamdi. Lam yajuzi al-wudu'u bihi. Anı menen darat aluwga bolboyt. Al suw daratqa jaraqsız bolat darat aluwga. Qalilan kana aw kathiran al su azbı köpbü bizdin masaptın köz karaşı boyunca emnesi jok, ayırması jok. Şunu söyle, azbı köpbü emnesi jok ken, ayırması jok. İmam Şafii'de bilesiler, iki kulla olsa, bir 200 litreden aşıkçarak bola turgan olsa, su najasat tüsü al, bulgan baytalarda. İza kana ma o kullatayni lam yahmilil khabas degen hadis var. Eger su iki kullaga jetse, bir 200 litre oy başok değil. Oşoga jete turgan bolsa, aga najasat tüşe turgan bolsa, al su bulgan bayt degen sözü var. Bizde azbı, köpbü najasat tüştüğü su emne bolatken toktogon su bulganat. Bir tamçı kan 200 litre, 300 litre, 1 tonna suumuzda emne kılıp koyot, bulgap koyot. Emne üçün buga dalil emne şu najasat tüşse bulgana degen gel. Lianna Nabi aleyhisselam amara bi hifzil ma'i minan najasa faqal. Sebebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem suunu najasattan saktoonu ne kılgan buyurup muntip aytkan. Suudu najasattan saktagıla dep tömönkü sözde aytkan. La yabulanna ahadukum fil ma'i daimi ve la yagtasilanna fihi minal janaba. Силердин бириңер токтогон сууга заара кылбасын жана жунуп болсо ошо жунуптуктан ал жерде эмне кылбасын? Жуунбасын деген. Суу булганып калат деген мааниде. Сууну таза сактагыла деп жазат. Экинчи хадис пайгамбар эмне дейт? Иза стайказа ахадукум мин манамихи фала ягмисанна ядаху фил инаи хатта ягсилаха саласан фа иннаху ла ядри айна батат ядуху. Эгер де силердин бириңер уйкусунан турса anda kolunu üç yolu cuğmayınca ilişke salmasın. Antkeni al kişi kolun kayda tüne göndüğün bilbeyt. Emi kalsanız nacasat hukmi ya. Hadastan dacı saktantıdan buyurup cetat bu hadiste. Nacas yok koldu. Nacas bolsa o mümkün emez koldu salu. Hadas bolgon kezde dağın kolunuzun saktanından ne kılgan? Kayırda tüne göndüğün bilbeysin. Kokusu bulganıp kalmasın de. Suudu saktağa buyurup jatat. Oşonduktan bul emne üçün eger de biz saktabay turgan bolsok najasattan su emne bolup kalat eken? Bulganıp kalat. Oşon üçün alımdarıbız emne dedi? Suudu suuga toktogon suuga bir tamçı dagın misalga kan tama turgan su je iriñ je kısas kanday bir najasat tama turgan su emne kılat? Bulgayt dedi. Wa amma al-ma'ul jari iza waqa'at fihi najasatun jaza al-wudu'u minhu. İza lam yura laha asarun li annaha la tastaqirru ma ajrayan ilma. Alemi ağan su turalı söz kılsak, eğer de ağan najasat tüsse, andan darat aluğa bolot deydi. Ağan suğa najasat tüsse turgan bolsa darat aluğa bolot. Birok şartı emne, eğer najasattın izi baykalbasa. Şul jerde kebirler najasattın izi körünbese dep kotarat. Bul tura emes kotoru. Bayanga yaronu tüz manisin alat da. Najasattın jıtı körünebi, ya damı körünür, körünmedi. Oşon üçün bul jerde baykalbasa deş kerek. Sezilbese. Sezim organlarına baylanıştuu bol bul. Bunu körüp dep kotorsoңuz tuura emes bolup kalat. Kıskası najasat tüşüp, ağın suuga najasat tüşüp, anın izi bilinbese, damı, öңü,
жыты билинбесе неген ага дарат алууга болот. Неге? Ли аннаха ла тастақиру ма жараянил ма. Себеби суу агып турган кезде ал бир орунда токтоп калбайт. Ал агып кетет. Түшүнүктүбү? Эми бул жерде дагы айта кетчү нерсе, ма ол жари деп жатпайбы? Агын суу. Агын суу деп эмнени айтат? Бул тууралуу биздин алымдарыбыз бир канча пикир айтып кеткен. Кебир алымдарыбыздын көз карашы боюнча салтка жараша дейт. Урфта, каадада кайсыл сууду агын суу деп аталса, ал агын суу болуп эсептелет. Жылчы агып жатабы, кандай болбосун да кыскасы. Салтта кандай айылыңызда жашайсыз барбы? Айылыңызда агын суу деп эмне нерсе ошол агын суу дейт да. Кебир немелерде жылчы агып жатканда эмне дебейт? Агын суу деп эсептелбейт. Андай жерлерде проблема болот экен да мындай маселе. Экинчи кебир алымдардын көз карашы боюнча агын суу деп эмнени айтат десе, кайталануусу, колдонуусу кайталанбаган сууду агын суу дейт. Мисалга, эгер арыктын жээгине айталы, акырын бир суу агып жатат да, сиз ошол жерге дарат алгыңыз келди. Барып колуңуз менен сусуп, бетиңизге сиз агызган кезиңизде кайра бетиңизден эмне болот? Тамып жанагы сууга түшөт. Экинчи жолу колуңузду урганыңызда ургучаңыз. Жанагы өйдөдөн келе жаткан суу тигини агызып кетсе, значит ал эмне экен? Агын суу экен деп эсептелет. Бирок сиз үлгүр болсоңуз, бетиңизге сууду куйдуңуз, тамды. Экинчи жолу колду урганда кайра жанагы аралашып жанагы сууду көтөрө турган болсоңуз, сизден тамган сууду. Анда ал эмне болуп калат? Агын суудун катарына кирбей калат. Сиз экинчи жолу колду ургучаңыз, тактагы суу сизден ажыраган сууду эмне кылыш керек? Агызып кетүүгө үлгүрсө агын суу, үлгүрбөсө агын суу эмес деп бул пикирди дагы айткан адамдарыбыз бар. Үчүнчүсү, кандайдыр бир камышты, чөптү агыза турган күчү болсо агын суу деп аталат. Мына Шархул Викояларда мына ушул пикирге басым жасалган. Фатва дагы мына ушул сөзгө берилген. Албетте ар биринин сөзүн сыйлайбыз, бирок көпчүлүк алымдар кайсыл жагына фатва берген болсо, биз ошол жагына айта бергенибиз туурараак болот, жакшыраак болот. Хоп. Кыскасы, ошондой бир чөптү агыза турган сууга нажасат түшүп, нажасаттын изи билинбесе, эмне экен ал сууга дарат алууга болот. Бирок эгер нажасаттын изи билинсе, дарат алууга жарабайт. Кээ бир жерлерде, мисалга, канализацияларды алып түз каналдарга коюп коюшкан. Канализация кайка агат? Түз каналга агат. Ал жактан суу келет, бул жактан канализация түшүп атат. Эми ошол канализациядан ылдый жакта жашагандар туалеттин сууга түшүп жатат да. Канализациядан ылдый жакта жашагандардын жанагы каналдан суу алып колдонгондуктары кандай болот? Мына ушул өкүмү. Карайбыз. Нажасаттын изи, жыты, өңү, даамы бир нерсеси билинип жатса, ал каналдан суу алып ичип, же болсо ал каналдан даратка суу алып колдонуп же кийимибизди жууп, идиш аягыбызды жууга тыюу салынат. Себеби ал суу эмне деп эсептелет? Нажасат болуп эсептелет. Бирок нажасаттын ийи билинбесе, ал суу эмне болуп эсептелет? Таза болот. Сиз андан алып туруп даратка пайдалансаңыз не уруксат берилет. Вал гадир ул азим аллади азим аллади ла ятахарраку ахаду тарафайхи би тахрики тарафил ахари. إذا وقعت في أحد جانبيه نجاسة جاز الوضوء من الجانب الآخر لأن الظاهر أن النجاسة لا تصل إليه. Bir tarafın kıymıldatkanda, ikinci tarafı kıymıldamayı turgan çoğun köl deyit. Çoğun kölgü, eğer bir tarafına nacasat düşse, ikinci tarafına darat alsanız bolot deyit. Antkeni, ikinci tarafına nacasatın cetbegendigi aydan açık deyit. Emi, karanız, bir tarafın kıymıldatkanda, ikinci tarafı kıymıldamayı turgan dengelde çoğun köl deyit. Бул жанагы бир жагынан суу кирип, кайра суу чыкпаган көлдөрдү айтып жатат да. Ал жанагы бир жагынан кирип, экинчи жагынан чыгып кетсе, ал агын суунун өкүмүндө да. Агын суу болуп эсептелет. Бул хукум жагынан хакыйкы эмес, өкүм жагынан ушундайлар агын суунун катарына кирет. Агын суу эки түр. Чындап агын суу бир жагынан кирип, экинчи жагынан чыгып кетет. Экинчиси хукми. Хукми деп чоң көлдөрдү айтат да. Бир тарабыны кыймылдатканда экинчи тарабы кыймылдабай турган, мындай толкунда барып толкуну ал жака жетпей турган көлдү айтат. Эми ошол кыймылдоодо эмне менен эске алынат? Абу Ханифа айтат, жуунуу менен дейт. Мындай шашпай, акырын жуунган кезде суу толкундайт го сизден тамган суу. Ошол суудун толкуну ал жак башына жетпей турган болсо, бул чоң көл болуп эсептелет дейт.
Sebebi adamda köylü köllerde ne kadar cuvunat degen dalilde keltiret. Birok başka misal Abu Yusuf rahmatu aleyhinin köz karaşını ala turgan bolsok, cuvunu men emes, kol menen su algan kezde tolkunu barıp turup tiyagına jetpey turgan bolso, anda emne de çoŋ köl bolup esepteyt. Tolkun tiyagına jetse, çoŋ köl bolbayt deyt. Üçüncüsü İmam Muhammed'in köz karaşımınca darat alu menen deyt. Bir tarafında darat alsanız, sizden ajıragan su tamıp tiyaka tolkunu barıp jetpey turgan bolsa çoŋ köl deyt. Birok keyinki alimdarıbız mana Şarhul Vikoyalarda bul meseleni jeŋildeştirip kvadrat menen atap koydu da. 10 çıkanak 10 çıkanaka dedi. Eğer bir çıkanak 48 santimetre oturgan bolsa lugat kitaplarında 50 deydi. 50 santimetre bol oturgan bolsa 10 çıkanak 10 çıkanağınız 5 metre 5 metrege bolot. A bunu hesaplayıp çıksanız 25 kvadrat bolot. 25 kvadrat jana andan çoŋ köldörgö kıskası. Najasat tüşötken bolsa başka tarafın bir tarafına tüşse ikinci tarafına barıp emne darat ala beresiz deydi. Kitaptın yazısının maksatı oşo. Birok kançalık suu boluş kerek. Toluk su boluşu şart emes. Kançalık su bolsun dese kayra alımlarınızın ortasında talaş var. Talaş emes, özlerinin, mineniyaların, pikirlerin, oylarının ayçışkan yeri var. Kebir alımlar aytat, kızıl aşıklı cevatır kançalık su bolsun deydi. Kebir aytat, tört eli su bolsun deydi. Ar türlü pikirde aytkan, birok muhtasar ol bir koyanı açıp karasanızlar, o şu köldün içinde, iki kolumuz menen susup su algan kezde, ceri açılıp kalıp ayturgan dengelde su bolsa, boldu, yetişti o cevit. Oşondoy oga kıskası, oşondoy köl bolup, susup algan kezinizde ceri açılıp kalıp ayturgan dengelde su bar olsa, aga najasat tüşse başka tarafına barıp emne, darat ala verseniz, jaray beret degen sözde aytıp jatat. Emne üçün jaray beret? Sebebi najasat aylanıp, al jaka barbagandığı anık. Emne, kıymıldatkan kezinizde al jaka su jetpey, tolkunu jetpey turgan bolsa, najasat majege tüşken bolsa, kantip aylanıp al jakına barsın deyt de. Şunun için hiç teke olaydı, ala veresi deydi.